Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Ош шаарындагы Ош шаарынын унаа базарындабыз. Мурдагы аталышы Жапалак эле, азыр эми аты өзгөрдү. Ушул унаага назар салып коюңуздар. Лада Веста, 2017-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6 бензин, коробка механика. Айтылыш баасы 520 000 сом. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Мындай заводской парктрониктери бар, сонарлары, өзүнүн мындай оригинал куюлган дисктеринде, ветровиктери, күзгүлөрүндө повторитель поворота. Бир аз тарыраак болуп калыптыр коюлуп калган жери. Туманниктери дагы бар. Дөңгөлөктөрү төртөө тең жайкы, 205/55, 16 дюймда. Так, салон өтөлү эми. Төрт айнек тең электро көтөргүчтүү, айнектердин блокировкаларынын баскычы бар, электро күзгүлөр. Бул жакта корректировка фар, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Айдоочунун өзүндө персоналдуу чыканак тирегичи, алдыңкы отургучтарында мына жылытуу бар, бир аймактуу климат, климат менен жакшы, сонун. Анан мына антизанос баскычын дагы көрүп атасыздар. Так, датчик дождя мына авто функциясы менен көрүп атасыздар, бар. Автофарлар дагы бар экен. Жакшы комплектация, жакшы, чындыгында жакшы. Отургучтары кожа, кезденбей комбинацияланган эко кожа. Анан мындай эва поликтерди. Мына аркаңкы орундуктары, ортоңку жүргүнчүдө дагы подголовник бар. Так, азыр багажный отсек жакты ключ менен ачат окшойбуз. Салондон ачылат экен, салондон ачылат. Мына багажный отсек жакты мен деле Лада Вестанын эсимде жок качан тартканым. Мына ичи кенен эле, анан да эмнеси жакшы экен, мына көрүп атасыздар, 40:60 болуп пропорцияда отургучтары, аркаңкы отургучтары жаткырылат экен. Так, бул жакта запаскасы толук кандуу бар, органайзер, органайзердин ичинде ушу керектүү ошол каражаттар бар. Казаны бүтүн, мынандай резиновый полиги дагы бар экен багажнигинде. Так, мына моторный отсек жагы, инжектор жасай турган жерлери жок дейт унаанын ээси. Мына теплоизоляциясы бар, мына резиналары да өз ордунда турат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын, опцияларын кошо айта кеттик. Опциялары чындыгында жакшы, Лада Веста жакшы. Датчик дождя, автофарлар, жылытуу. Так, андан башка дагы көрдүңүздөр, опцияларын дагы айта кеттим. Маалымат кагазын көрсөткөнчө дагы бир баасын кайталап коелу. Мына 2017, 1.6 механика, 520 000 сом. Ээсин айтмакчы, баасында бир гана нак акчага сатылат, кеми бар дейт, алмашуу жолу жок. Ээсинин байланыш номери 553 13 69 13. WhatsApp барбы? WhatsApp бар экен. Унаа ушул Ош жакта, Араван районунда болот экен. Машина Кейжи каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Биздин байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.